Эсептөө палатасынын Ысык-Көл жана Нарын облустары боюнча аймактык бөлүмү тарабынан бул ирет аудитордук иш планына ылайык Нарын районунун 2021 жылдын 1 январынан тартып 2022 жылдын 31 декабрына чейинки мезгил аралыгына карата жергиликтүү бюджеттин түзүлүшүнө жана аткарылышына шайкештик аудит жүргүзүлдү. Текшерүүнүн жыйынтыгында каржы бузуулардын жалпы суммасы 37 миллион 597 200 сомду түзгөндүгү аныкталган. Бул каражаттын ичинен калыбына келтирүүчү сумма 28 миллион 255 800 сом болсо, аудиттин жыйынтыгы менен 20 миллион 105 800 сому кайтарылган. Мүлктү сактоонун камсыздалбашы 19 миллион 900 сомду түзгөн, андан тышкары жанагы сатып алуулар чөйрөсүндөгү каржы бузуулардагы 7 миллион 398 000 сомду түзгөн жана мамлекеттик капиталдык салымдарга жана курулуштардын иштерин жүрүшүндө мамлекеттик бюджеттин акчасын акча каражатын туура пайдаланбаган суммалар бул 2 миллион 407 000 сомду түзгөн. Жогоруда айтылган каржы бузуулардын баардыгы белгиленип, ошол отурумдун жүрүшүндө айтылды. Коллегияда каралган аудиттин материалдары Нарын районунун акими жана айыл өкмөт башчылары менен биргеликте каралды. Эсептөө палатасынын аймактык бөлүмүнүн отурумунда маалым болгондой, келтирилген чыгымдардын негизинде мамлекеттик фонддордун жерлерин ижарага берүүдө келишимдердин талаптары сакталбагандыктан улам бир катар кемчиликтер келип чыккан. Мисалы ошол эле казан куйган айыл өкмөтүндө чыгып атат, ошондой техникалар, айыл чарба техникалары, жерге талаа айыл өкмөтүндө комбайн, дагы кандай муниципалдык ишканасында тиешелүү комбайндар бар экен. Аларды иштетүүдө муниципалдык мекеменин бюджетине эч кандай акча каражаты түшүп келген эмес экен буга чейин ошол кемчиликтер. Жана ошондой эле тийиштүү адамдарга материальный ответственный кылып бекитилип берилген эмес жоопкерчилик болуп. Анан ошолорду аудит учурунда баланска алынып, тийиштүү бухгалтерлик өткөрмөлөр жүргүзүлүп, ушундай иш чаралар жүрдү. Нарын районунда буга чейин 15 айыл өкмөтү иш жүргүзүп келсе, административдик аймактык реформанын негизинде учурда 7 айыл өкмөт иштөөдө. Аудиттин текшерүүдө райондогу Миңбулак айыл өкмөтүндө эң улуттуу каржы бузуу катталган. Мындан улам улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине жазма буйруктар, сунуштар берилген. Ал эми мыйзам бузууларды болтурбоо, калыбына келтирүү иштерин аким Нуридин Мадимаров өз көзөмөлүнө аларын билдирди. Командир очный туура эмес акча каражаттарын жумшап койгон. Фонд зарплаталардан бурса буларды бүт баарыны биз мыйзам чеңинде ошол ордуларына мыйзам бузууларды калыбына келтиребиз да. Буюрса мындан бул жага мыйзам бузууларды болтурбоо боюнча катуу тапшырмаларды берип айыл өкмөттөрүнө, финансы бөлүмдөрүнүн башчыларына мындан кийин мындай тартиптик бузуу мыйзам бузуулар болтурот деп мен ишенип кетем. Эсептөө палатасынын мындай текшерүүлөрү Ысык-Көл жана Нарын облустарынын башка аймактарында дагы улантылып, финансылык каржы бузуулар тыкыр текшерилмекчи. Нургүл Курманалиева, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.